Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар, азыркы могул шамалдар, селдер, жер титирөөлөр, булар Алланын аскерлери. Качан жер бетине күнөө көбөйүп кетип, күнөөлөрдү көбөйтүп, күнөөлөр токтобой калган кезде Аллах ушундай аскерлерин жөнөтүп, бизге эскертип турат. Жер титирөөлөр, селдер, шамалдар. Мына кече шамалдар канча жерди кыйратып кетти, мына селдер канча жерди кыйратып кетти, жер титирөөлөр канча жерди кыйратып кетти. Булар биздин күнөөбүздүн кесепетинен болуп атат. Ушуну эстен чыгарбайлы. Табигый кырсык дейбиз, жок, бул табигый кырсык эмес, бул Алланын балеси, Алланын азабы, Алланын эскертүүсү, туугандар. Бул балээлерден кутулуунун бир гана жолу, Хазірет айтат: «Вала руфиа илля биттауба». Бул балээлер көтөрүлөт бир гана тооба менен, күнөөлөрдү токтотуу менен, туугандарым. Эгер биз күнөөлөрдү токтотпосок, Аллах субханала таала мындан дагы катуу балээлерди жөнөтөт. Аллах табарaka ва таала кереметтүү Курани Каримде мындай дейт: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Пайгамбар эмнени алып келген болсо, аны алгыла, пайгамбар кыл деген нерсени кылгыла дейт Аллах. Пайгамбар тыюу салган нерселерден тыйылгыла, кылбагыла дейт Аллах. Ваттакулла, Алладан корккула. Инналлаха шадидул икаб, албетте Аллахтын азабы катуу дейт. Бул балээлер, мындай балээлер бизге чейин канча коомду кыйратып жок кылган. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, Алланын эскертүүсү: көзүңдү ач, бендем, сүткорлукту токтот, жетимдин акын жегенди токтот, бири бириңдин акыңды жегенди токтот. Эгер токтотпосоң, мындан да катуу балээлерди жөнөтөм дейт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандар, сөзүмдүн акырында дагы бир аят менен сөзүмдү бүтүрөм. Аллах субханаху ва таала кереметтүү Курани Каримде Хижр сүрөсүнүн 49 жана 50-аяттарында ушундай дейт: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Эй Мухаммад, кабар бергин, эскерткин менин бенделериме: албетте мен боорукер, мээримдүү затмын. Менден кечирим сураса, тооба кылса, мен кечирем дейт. Албетте менин азабым өтө ооруктуучу азап дейт. Урматтуу мусулман бир туугандарым, азыр келип жаткан ушундай шамалдар канча жерди кыйратып жок кылды, канча жерди суу басып жатат, канча жерди сел басып жатат, канча жерлерде жер титирөөлөр болуп, жерлер кыйрап жатат. Эмненин кесепетинен? Күнөө. Эгер күнөөнү токтотпосок, Аллах табарaka таала мындан да катуу азаптарды берет.